Кутмандуу кечиңиздер менен бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктардын топтому менен мен Парахат Мадалиева. Ошто сел агызып кеткен 4 жарандын жансыз денеси табылды. Ош шаарында 14 июлда катталган селдин кесепетинен жалпысынан 5 аял киши агып кеткени кабарланган. Издөө учурунда 2017 жылы туулган Нысы аттуу кыздын сөөгү Өзбекстандын Андижан шаарынын Шахрехонсай сайынан табылган. Кыздын сөөгү достук чек ара постунан кыргыз тарапка өткөрүлүп берилди. Ал эми 44 жаштагы экинчи аялдын сөөгү Өзбекстандын чек арасынан 500 метр аралыкта Акбура дарыясынан табылган. Өзбекстан Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жана Хожоабад райондук ички иштер бөлүмүнүн нөмөтчүсүнүн берген маалыматына ылайык, Өзбекстан Республикасынын Андижан шаарынын Шахронсой сайынан болжол менен 2005 жылы туулган НМ жана 2014 жылы туулган НМ аттуу кыздардын жансыз денелери саат 14:30 суудан табылган. Өзбекстан Республикасынын ички иштер министрлигинин кызматкерлери тарабынан Андижан шаарынын өлүкканасына жеткирилгени өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан маалымдалды. Учурда бир аялга карата издөө иштери уланууда. Селге агып кеткен 19 жаштагы кыздын тою августта болмок. Селде кызы менен агып бараткан аял видеого тартылып калган. Клубтун кабарчылары селге кыздары менен агып кеткен аялдын жакындары менен байланышканда бул үйбүлө улуу кызынын тоюн өткөрүү үчүн Орусиядан келгени маалым болгон. Маалыматка караганда ошол күнү атасы жана уулу үйдө калып, апасы 3 кызын алып туугандары менен эс алууга кеткен. Сел алар отурган Мөлбулак эс алуучу жайын каптап 44 жаштагы аялды жана анын 6, 10 жана 19 жаштагы кыздарын агызып кеткен. Мындан улам Ош шаардык мэриясы өзгөчө кырдаал режими жарыяланганын билдирди. Жалпылап айтканда 500дөй адам эвакуацияланып, 800дөй турак үйдү суу каптаган. Селдин кесепетинен 30 адам медициналык жардам сурап кайрылган. 17 жаранга жеринде жардам көрсөтүлүп, 9 адам шаардык эмканага, 4 адам аймактык ооруканага жеткирилген. Акыркы маалыматтарга караганда 11 адам ооруканадан чыгарылып, экөөсү дарылануусун улантууда. Жазуучу Олжобай Шакирге карата облустук сот өкүмдү өзгөртүүсүз калтырды. Чүй облустук соту 15 июлда жазуучу Олжобай Шакирге карата Аламүдүн райондук сотунун аны 5 жылга эркинен ажыраткан чечимин өзгөртүүсүз калтырды. Соттун чечими тууралуу жазуучу адилетсиз чечим болгонун айтып, бул жерде адилетсиздик өз эле көрүнүп турат деп билдирди. Олжобай Шакир сотто күнөөсүн моюнга албай турганын кайталап айтты. Соттук отурумдун жүрүшүндө жактоочу Акмат Алагошев жараянды видео фотого тартууга уруксат сурады. Судьялардын курамы аны канааттандырган эмес. Жактоочу Алагошевдин апелляциялык докумусу негизинде кылмыш иш карап, Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза процессуалдык кодексинин 416-417 берилген жетекчилик алып сот коллегия өкүм кылат. Чүй областынын Аламүдүн райондук сотунун 2024 жылы 14 май күнү Эгемерзиев Олжобай Шакировичке карата кабылданган өкүм өзгөртүүсүз калтырылсын. Жактоочу Алагушевдин апелляциялык докумусу канааттансыз калтырылсын. Өкүмгө нааразы тарап Кыргыз Республикасынын жогорку сотуна кассация тартибинде даттама окутту. Туура кылган судьялар колдонот. Адрес.
Adaletsiz seçim, adaletsizliği özünü görüntürü var bayım. Özünü görüntürü var başlıklarda. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Оштун Борбордук базарында эл менен жолукту. Анда селден жабыркаган элдин баарына мамлекет тарабынан көмөк көрсөтүлөрүн билдирди. Бүгүн 15 июлда Бишкекте Украинадагы биздикилер 2024 даректүү тасмасынын бетачары болду. Анда орус аскерлеринин басып кириши башталганда ар кандай жагдайлардан улам Украинада калган кыргызстандыктардын жашоосу баяндалат. Тасманын автору журналист Адил Турдакулов менен оператор Булат Сатаркулов буга чейин согуш жүрүп жаткан өлкөгө 2 рет барып келишкен. Алар биздин мекендештерибиз жана согуш мезгилдеги кыйынчылыктарды бирге жеңип жаткан карапайым украиналыктар менен жекече баарлаша алышкан. Сегодня в Украине 15 липня визначают День державности. Бүгүн 15 июлда Украина мамлекеттүүлүк күнүн белгилейт. 988 жылдын бул күнү Киевдин уулу князы Владимир чокунуп, анан мамлекеттүүлүгүбүз жаралган. Бул тасманы көргөнү келип, бүгүн сахнага чыгып сүйлөгөндөрдү угуп, аларга абдан разы болдум. Президент Зеленскийдин бул тасмадагы айткан жыйынтыктоочу сөздөрү баарыбыз бир адамдар экенибиз, баарыбыз адамдай жашагыбыз, балалуу болуубуз, тынч жана бейпил жашоону каалайт экенбиз. Бирок башка элдерден айырмаланып, украиндерге азыр жөн гана кадимки жашоо жана өз тилинде сүйлөш үчүн согушууга туура келет. Жана колуна курал алып, каалагандай жашоо укугун коргоо үчүн. Чындында биз мигранттардын өлкөсүбүз. Ошол Украинадагы көптөгөн биздин мекендештер жашайт. Алар бирок башка мамлекеттерге салыштырмалуу өздөрүн толук кандуу ошол Украина мамлекетинин жарандары катары сезишет. Ошондуктан көптөгөн биздин мекендештерибиз ал жакта ошол Украинанын эгемендүүлүгүн курал менен коргоп жатат. Бул алардын ошол Украина мамлекетинин чынында өз мекенинде сезип жаткан белгиси. Экинчи жагынан ошол Украина менен Кыргызстандын чынында Тышыкбек Байке айтып кеткендей, мындай кинтик тамырлаш элбиз. Анткени биздин тарыхыбыз бир. 91 жылдан бери эгемендүүлүк алгандан баштап биздин көптөгөн ошол тарыхый окуялар бири менен чырмалышкан жана абдан окшош. Ошол үч революцияны айтып коелу, Кыргызстанда болуп кеткен жана Украинада болуп кеткен. Ал эми бул согушта биз ошол Украинанын жеңишине кызыктар болушубуз керек. Бул биздин улуттук кызыкчылыгыбызга дал келет. Анткени Украина утулса, анда биздин дагы эгемендүүлүккө абдан чоң сокку болот. Аны биздин да өзүбүздүн көрүш карандысызды жоготууга жол ачылат. Ошондуктан биз Украинаны колдой беришибиз керек, уланташыбыз керек. Анан кийин мен дагы Зеленскийге айтып кеттим баса. Чындыгында Украина Европаны гана коргогон жок. Алар биринчи кезекте өзүнө тамырлаш болгон башка совет өлкөлөрдүн, мурунку совет өлкөлөрдүн мамлекеттерин коргоп жатат. Анын ичинде Борбор Азия мамлекеттерин, анын ичинде Кыргызстан мамлекетин дагы алар Украина солдаттары коргоп жатат деп мен терең ишенем. Ну, звичайно, для мене це завжди подія, тому бул мен үчүн чоң окуя. Анткени Кыргызстанда жашаган мекендештер, мурдагы жана азыркы кыргызстандыктар Украинада азыр ушул оор мезгилде жашап жатканын билиши абдан маанилүү. Ал эми Украинада кыргыздар бар экенин билүү биз украиндер үчүн абдан маанилүү. Украинага боор ооруган кыргыздар Украинага жардам берип, Украинаны жеңилдетүү үчүн колдон келгендин баарын жасап жатышат. Ушундай эле нерсе Кыргызстандагы украиндерге да тиешелүү. Биз украиндер менен кыргыздардын достугун чыңдоого салым кошкон кадамдарды жасап жаткандыктан, украиндер менен кыргыздар менталдык жактан жакын эки эл болгондуктан, алар эркиндикке жана демократияга, пикирлердин ар түрдүүлүгүнө умтулушат. Бул бизди бириктирип турат. Ар бир колдонуучу социалдык тармактарда түрдүү жарнамаларга туш болот. Чекит медиа мындай жарнамалардын чын төгүнүн аныктап, манипуляция тууралуу айтып берип келет. Бул жолу Чекит медиа сайты Адал тамеки деп жарнама кылынган тамекинин чоо жайын изилдеди. Күн ичинде маанилүү делген жаңылыктар ушулар болду. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуз.